Поздравляю вас с победой в выборах. Как вы хотите, что вы можете рассказать, какие у вас цели в будущем? Вот вы избраны сегодня мэром города Токмок. Эмнени айтайын, кандай дейсиз? Какие у вас цели теперь? Вы сегодня, с сегодняшнего дня мэр, вас избрали. Какие у вас цели? Эми кудай буюрса, Марат, иштейбиз, аракет кылабыз күнү түнү. Ушу силер келип колдоп бергениңерге чоң ыраазычылык билдирем. Ар дайым да колдоп турасыздар, кудай буюрса. Первоочередная ваша задача, цель, что вы Кудай сделаете? буюрса, күнү түнү иштейбиз. Нет, именно биринчи максатыңыз эң эмне, биринчи кандай максатыбыз- буйрук болот, эмне кыласыз? Эң биринчи максатыбыз, кудай буюрса, тазалыктан баштайбыз. Ар бир үй алганда, эмне кылганда, ошол тегерек четин жыйнап, эң биринчиден тазалык. Анан кудай буюрса, дагы алдыда койгон көп пландарыбыз бар. Кудай буюрса, өкмөттүн башчысы менен биргеликте иш алып барганга даярбыз. Поздравляю вас.